Урматтуу жердештер, биз биякта чогулгандарыбыз Вашингтон чоң аймагында жашаган кыргыздарбыз. Бүгүн воскресенье күнү саат 12де биз атайын чогулдук, Кыргызстанда болгон окуяларга, Баткен элине колдообузду көрсөткөнү. Тажик армиясы жана куралчан элдери кыргыз жерин басып кирди 14-сентябрдан баштап. Көрсөткүч: Кыргызстан бай мамлекет болуш керек, реформа кылыш керек. Болбосо Кыргызстан слабый болуп, ушундай алсыз болуп жүрө берсек, биздин коңшулар бизге кол салышы мүмкүн. Кыргызстан бийлиги тез арада тез реформа кылыш керек, мындай коркпогон, резкий реформалар кылыш керек. Ушунда Кыргызстан бай мамлекет болгондо, ушул керектүү курал жай, дрондорду, билем, жавелиндерди, баарыны сатып алса болот, анан өзүнүн жерин коргосо болот.